келечегин берип койдук кең чаткалдын, акчасына кызыгып башкалардын. Күндөн күнгө чөлгө айланып баратат го, ойлосоң карегиңе жашаласың. Жагалданып сөзүн сүйлөп Кытайлардын, элди алдап уюштуруп оюндарын, зыяны жок баары жакшы болот дешип, жүргөндөр бар багышып кара жанын. Карап туруп кээ бир кезде кайнайт каның, Кытайсыз да багып келген кыргыз жанын, пайдасынан зыяны көп болуп турса, керегине кош-кош болгон фирмалардын. Бук болуп ичке толду арманыбыз, кул болдуго өз жеринде эл аргасыз, арзыбаган акчасына Кытайлардын 4-чү сорту болду бүткүл кыргыз. Дейиштөр деп айтышып кең чаткалды, сыймыктанып мактанчу эле элдин баары, төшүн каккан бийликтеги чиновниктер баарын сатып, тозок төргө айландырды. Бийлик жүрөт, кымырабай курсагы ток, кылган иши таза эмес, баарысы бок. Кайран элим өз жеринде кул болдуго, аны ойлогон парламентте бир да жан жок. Келет баары жолборс болуп манчыркашып, эл үчүн деп керек болсо башын сайып, элди топтоп максатына жетишкен соң кетиштиго ит чөөлөргө айланышып. Казынада акча жок деп ачырканып, карыз алып чет өлкөдөн мээң айланып, карыз кылып төрөр элек баланы да, жүрөсүңөр элди алдап жерди сатып. Кыргызым деп бийик тутуп намызыңды, дай эмес деп туулуп өскөн айылыңды, иштесеңер болбойт беле ажоолор, элге салбай өзүң жеген карызыңды. Башчы болуп эр манас бир кездерде, калмак Кытай канын төккөн бул жерлерге, даяр ашка ээ боло албай олтурабыз, тарттырып кайдагы бир чет элдерге. Ойлончу, ойлонсоңчу башчылар, качан Кыргыз Кытай менен дос болду эле.